Жыгач коргон айылына кооптулук жараткан жар боюнча эч кандай бир маселе чечилип келбейт. 21-жылы биз ал жерге бүгүнкү күндө түшкөн жокпуз. Суу айыл тарапка ооп келди деп атышат да. Жеке ишкерлерге биз атайын эскертме бергенбиз. Сузак районундагы Жыгач коргон айылы аркылуу өткөн Көгарт дарыясынын суусу жээкти жей баштаган. Жыл өткөн сайын жээктен 1,5 метрдей кемип, азыркы учурда үйлөргө 10 метрдей жакындап кооптулук жаратып турат. Бул маселе Жыгач коргон айылына Көгарт дарыясындагы маселе уже мынакей 2 жылдан бери болуп келатат. Буга чейин дагы бир нече жолу кайрылганбыз жергиликтүү айыл өкмөткө, Сузак район администрациясына кайрылганбыз. Ошол учурдан бери бул бүгүнкү күнгө чейин ушул маселе Көгарт дарыясындагы Жыгач коргон айылына кооптулук жараткан жар боюнча эч кандай бир маселе чечилип келбейт. Андан сырткары бу жерде жеке ишкерлер дагы Юнистрой жоопкерчилиги чектелген коом да түшүп өзү казуу иштерин улантат. Барып жергиликтүү тургундар арыз менен кайрылсаң казууга укугу жок деп жооп беришет. Анан мындай караганда бул жерде сууга суу каналы жайланышкан. Анын жанында катар үйлөрүбүз бар, жашоочулар жашайт. Эң негизги көйгөйүбүз ушул жаар көчүп кетсе, элибизге да коркунуч бар да. Бир жертүү болуп кетип, бир нерсе болуп кете турганда баары силерге неме тийсе керек ушунда. Туурабы? Туура чечим чыгарбаган, элдин талабын талашпаган. Комиссиянын мисалы комиссияда 7 мүчөнүн колу турат. Мына жөн эле келип атасыздар биз. Аны билбейбиз, биз мындай ылган эмес. Бул маселени жеринде көрүү үчүн райондук деңгээлде түзүлгөн атайын комиссия барды. Алар кырдаалды жеринде көрүп, дарыядагы шагалдарды алып жаткандардын ишин токтотулуусун камсыздоо үчүн айыл өкмөткө тапшырма берди. Анан биз дагы азыр айыл өкмөткө тапшырма беребиз. Ушул чечими боюнча бул жерге казуу иштерин токтотуу боюнча казылбайт bundan бияка. Анан кийин ошо сотто эмне деген чечим чыгат, бирок биз ал жагын күтөбүз. Баары мыйзамдуулук жагына барышыбыз керек. Юнистрой жоопкерчилиги чектелген коому 2018-жылы Жыгач коргон айылындагы дарыянын ичинен таш майдалоочу завод куруу максатында шагал карьер алуу үчүн 1 гектар 87 соттук жер алышкан. Жердин ээси башка болуп чыккандыктан сот иштери 2019-жылга чейин уланган. Мындан улам иш баштабаганын жүйө келтирген жоопкерчилиги чектелген коом дарыя нугунун бурулуусуна тиешеси жоктугун белгилейт. Өзүңүздөргө маалым, пандемия шартында биз ал жерге түшкөн жокпуз. 2021-жылдан баштап казуу иштерин башталар электе МЧС тазалап берүү сунушун берди. Анда дагы бир уч топ чыгып, жеке кызыкчылыкты көздөп ал жерде тазалатпай койгон. Бүгүнкү күндө биз сайдын ичине түшүп казбасак дагы бизге жала жаап, сайды жар коркунучу болуп атат, элге коркунуч жарып жатат деген шылтоо менен бүгүнкү күндө жолду да жаап коюшкан. Жергиликтүү тургундар бул маселени чечип берүү үчүн Сузак райондук прокуратурасына кайрылган. Прокуратура доогер катары ишти Жалал Абад административдик сотуна өткөрүп берген. Административдик доогер Сузак райондук прокуратурасынын кошумча доорусунун өтүнүчү канааттандырылып, Юнистрой ЖЧКсында Сузак районунун Ленин айыл өкмөтүнүн Жыгач коргон айылынын Көгарт дарыясынан нугунан кошум кум шагыл аралашмасын казып алууга тыюу салынган. Жыгач коргон айылындагы кооптулуктун алдын алуу максатында өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жээк бекемдөө иштеринин долбоору даярдалган. Анын жалпы узундугу 1365 метрди түзгөн. Бирок 2018-жылдан бери 390 метр жээкти бекемдөө иштери аткарылган. Бул иштердин токтоп туруусуна каражаттын жетишсиздиги себеп болууда. Кооптулуктун алдын алуу максатында ошол участокто кум шагыл аралашмасын алууга уруксат берилген. Şu жеке ишкерлерге биз атайын эскертме бергенбиз. Нугун тазалап, суунун нугун буруу боюнча. Бирок бүгүнкү күнгө чейин аткарылбай келүүдө. Жыгач коргон айылы Сузак районуна караштуу Ленин айыл өкмөтүнө карайт. Учурда айылда 2500 түтүн калк жашайт. Жергиликтүү тургундар кооптулук жаралганына байланыштуу казуу иштеринин токтотулуусун, ошондой эле бул иштер мыйзам чегинде каралуусун талап кылууда. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.